қиялыңызда қандай печке құрсам деп ойлайсыз? Мындай, бәлкім мындай, бәлкім тап-тақыр башқача. Сіз арзу қылған печкаңызды сапатты жана арзан бағада құрып беребіз. Қызмат Қырғызстан бойынша жүргізіледі. Байланыш үшін номерлер 0777 кодыменен, 0553 кодыменен жана 0505 кодыменен 550737. Қыштан қамын жазда көріңіз. Бисмиллахиррахманиррахим. Алла Таалаға чексиз мақтаулар болсун. Жана қырқы пайғамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямға Алланың саламы жана салаваттары болсун. Ассаламу алейкум, урматты мусулман бір туғандар. Мусулман футболчыларының арасында ең көрінүктүүсү Зидан туралуу билесиз бе? Ал Исмаилдин уулу Зинедин Язид Зидан 1972 жылы 23 июнда Франциянын Марсель шаарында мусулмандар юбилесинде дүйнөгө келген. Зидан өтө жөнөкөй инсан болуп, жаштыгында көп кыйынчылыктарды башынан өткөргөн. Ата-энеси оор шартта жашагандыгы үчүн бул кырдаалдан спорт аркылуу чыгууну эңсейт эле. Ал футболчулук жумушун айылдын кан жамаатында баштады. Андан мурдараак дзюдого дагы катышып, жеңүүчү болгон эле. Бирок аны бул кыйынчылыктардан чыгарган себепчиси футбол болуп калды. Ислам дининде ичкенге, чеккенге тыюу салгандыктан, ичкенде эмес, чеккенде эмес, дейт досу Халид. Кийинчерээк Зидан дүйнөгө белгилүү болгон Бордо, Ювентус жамааттары менен ойноду. Кийин футболчулук ишин Реал Мадрид жамаатында аяктады. Жакшы оюн көрсөткөндүктөн эң бай адамдардын катарына да кошулуп калды. Зидан көптөгөн жакшы иштердин башында турган кишилердин катарында. Ал Жазайырда курулган акысыз кызмат көрсөтүүчү ооруканалардын демөөрчүсү жана Парижде Рамазан айында мусулмандарга арнап ифтарлыктарды уюштуруп турат. Ал футболчулук оюнун жыйынтыктап Сауд Арабияга барган сапарында умра жана ажылык амалдарын аткарып келген. Анын дагы бир досу Билал Рубери айтат: "Мен биринчи жолу анын жамаатына терилме оюнчулар тобуна машыгууга чакырылдым. Бир аздан соң намаз убактысы болуп бөлмө кытырууга кириштим. Аны байкап калган Зидан: "Эгер намаз окуу үчүн жай кытырып жатсаң, менин бөлмөм бар, ошол жерде чогуу куйлу" деп калды. Соң анын имамчылыгында чогуу намаз окудум, дейт досу. 2006 жылы Берлин шаарындагы финалдык оюнда каршылашын бир сүзүп аңтара койгон окуя баарынын эсинде болсо керек. Зидан ошол күнү чыныгы эркек кандай болуш керектигин баарына көрсөтүп кетти. Окуя италиялыктардын коргоочусу Матераци Зиданды жана анын үй бүлөсүн сөгүү менен башталган. Илептин кыймылдаганынан сөздөрдү окуучу адистер: "Сенин апаң террористтер маңкурту, карындашың болсо четкен сойку" деген сөздү окушат. Мына ошол сөзгө чыдап тура албаган мусулман бир тууганыбыз үй бүлөсүн коргоо максатында тигини аңтара сүзөт: "Ооба, сен улуу футболчу элең. Эми Реалдын машыктыруучусуна айландың. Ал менен сенин даражаң түшүп калбады, балким Алла көтөрдү. Сен Зидансың, сен мусулмансың", дейт досу Франк Билал Рубери. Зидан өз сөзүндө: "Мен мусулманмын. Алланын жалгыз экенине жана ал баардык ааламдарды жаратканына жана Мухаммад анын кулу жана элчиси экенине ыйман келтиремин" деп айткан. Өткөндөгү суроого чоңойгондо каапыр болуп ата-энесине кордуктун күнүн көрсөтүүсү анык болуп, аны алдындан билип жаш баланы өзүнө чакырып союп салган салих инсандын аты ким деген суроого биринчилерден болуп Хызыр алейхиссалам деп жооп берген Мурат Тургунбаев, Аида Жуманазарова, Акылай Акбутаева, Кыргыз Медиа, Дүйшөнбек Абдымиталип. Комментарий жазгандардын баарынан Алла ыраазы болсун. Кийинки суроо. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн хадисинде: "Балдарыңарга ушуну, ушуну, ушуну үйрөткүлө" деп, спортко же физкультурага кызыктырып, үч нерсени айтканын хадисин ким билет? Урматтуу мусулман бир туугандар, кийинки суроолорубузга эртерээк жооп берүүнү кааласаңыз, анда каналга жазылып, коңгуроо кнопкасын басып коюңуз. Маалыматты биринчилерден болуп көрөсүз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух.